Kilyaska kantip kam görü gereği kendigin bilesiz be. Biz birinci egilgende şu 56 cm'li tüp üzere kesip oldu. Uvağında kesip, uvağında darlayıp. Anan bu arada kantip darlaş gerek? Bir 58 degen dar var. Hazır momenti de uşulmalı çaçıp oluş gerek de. Gilas, Kırgızstan'da süyüp jeçü mömö jemiştердин катарын толуктайт. Ал биздин заманга чейин 4-чү кылымда бул аталышка ээ болгон. Gilas канчалык карайып бышкан сайын ушунчалык жакшы болуп, мөмөсү ширелүү болуп, дамдуу болот. Gilaska кантип кам көрүү керек экендигин билесизби? Эгер билбесеңиз, бул берүүнү аягына чейин көрүңүз. Бүгүнкү берүүнүн алкагында багбанчынын жумушу. Бак тарактарга кантип кам көрүү керек экендигин баяндайбыз. Саламатсыздарбы? Mamat Kadır Japarov uçurda 44 yaşta. Aytımında bağbançılık kesibine jaş kezinen aralaşa baştagan. Antkeni atası da dal uşul kesipte arkalap, üy bülösün kamsızdap kelgen. Bağbanın dosu bul özü östürüp çoğuytup, mümösün algan daraktar. Mümölü daraktarga kam görü joldorun bir gana bağbandar bilet emes be. Bağ daraktarga tuğra kam görüdagı özünçö bir emgekti talap kılat. Bul jerde, bul bağtın bağ boluşuna en birinciden Rahmatlılık atam Japar Toktosun Hacı degen kişi bolgan. Şu 10-cu yıllar şu bak taraktar degip en bizde negizi kokon gilas dep koyat çereşne. Oşularды östürüp, egip bizge üyrötüp, bizdi meynet menen çoğaytkan. Oşo atabızdan algan öner menen şu bak taraktarды karap östürüp Uvağında kesip, uvağında darlayız. Şunda kança yıl bolup kaldı bak taraktar menen aleттен баштаганыбызга? Bu bak tarak oturulganına 2010-cu yıl oturulgan. Bu yıl 24 bolsa 14 yıl. 14 yıllık köçöttü. Şu 14 yıldan beri şu atabızın janında jürüp bir ile bağbançılığımız başka dıykançılıktardı da kılıp kelebiz. Çarbaçılık, şunday. Негизи кокон гилястарга ушул гилястарга кантип кам көрүү керек, эмнелерге көңүл бурушубуз керек? Айтып калышат го, эрте жазда кээде ашыкча немелерин кесип салат депчи. Эми обрезкага келсек, мисалы могу гиляс, кокон гиляс деп айтылат. Биз биринчи эгилгенде ушу 50-60 сантиметрли түп үзөлө кесип коет. Анан анын жан башындагы бүчүрлөрүнөн шак пайда болот да. Оң жагына, сол жагына кетет. Кийинки жылы, 2 жылда через год. 1 жыл, 2 жыл кесилбейт, андан кийинки жыл кесилет дагы. Ошентип, азыр биз 14 жылдан бери бир 4 жол, 5 жол кескен болсок, ушул формага келген да. Бул форманы стаканчик деп коет. Азыркы уже 14-чү жылдагы, мына көрдүңүзбү, ортодо чоң-чоң кесилгендерин мына орто ачылыш максатында да. Анан моо жактардан кеткен шактары болгон моо жактаргачы. Мына көрдүңүзбү, мына эски ордулар турат. Мындай эски орду кесилгендерчи. Эгер буларды кеспегенибизде моо жактарга кетип калтырды да. Дары чачканда ичинде машина жүргөндөрдө баг даракка жүдөйт, өзүң да жүдөйсүң. Анан шагы өтө көп болуп калса дагы кокон гилас көп алса дагы майда болуп калат да. Мисалы 10 килограмм ала турган ордуна 6 килограмм алса, ошо 10 килограммдын гилясын берет да салмак боюнча. Мисалы майда көп болгондон көрө чоң-чоң салмактуураак товарный вид баягындай болот. Ошол максаттан обрезка кылынат. Анан көпчүлүгү адашат да. Эрте жазда ушундай апрелдин баштарында, марттын этектеринде обрезка кылат. Бул туура эмес. Себеп бул туура эместигинин себеби биз мооларды, обрезкаларды мы жаңы кесилгендер билинип турат да. Биз обрезканы январдын 12-сінде ишке чыкканбыз, чилдеде, сууктун күнү. Январдын 12-сінде чилдеде биз сууктун күнү жумуш кылабыз дагы. Ушу бир ай, бир жарым ай только обрезка. Себеби эмне январда суукта десе,
Бул дарак айтып атпаймынбы? Бул дагы жан да. Бул дагы сезет, ооруйт. А ошондо биз мынау чилде маалында бул күзүндө жалбыраган төккөндөн кийин дарак уктаганга кирет. Эс алганы кирет. Эс алганы киргенде моо дарактын бутактарында жаны жок болуп калат да. Уктап аткан маалда кессеңиз дарак кыйналбайт. Анан экинчиси кескенден кийин ал чилде маалда, суук маалда курт кумурска, личинкалар уктап аткан болот да. Мындай келип личинка таштабайт да кесилген жерлерге, мисалы мындай ордуларына мындай жарылып калган жерлерге курт кумурска сиз жазда келсе турган болсоңуз, курт кумурскалар учушту баштаганда ным жерге келет. Ным жерге келип, бул жерге тукум таштаганда балалайт да, ушул жерден ага курт кумурска пайда болот. Даракка дагы ар кандай касал оорулар пайда болот. Мөмөгө кирет. Илгери биз укчу эмес эле кокон гилясынын ичинде курт бар экен деп. Акыркы мына бул 4 жыл 3 жылдан бери ушу гилястын ичинде эме курттар пайда курттар чыга баштады деген нерселерди угуп атабыз да, көрүп атабыз. Бунун негизги себеби ошол убагында дары чачылбагандыгы. Убагында ушу мээнетти кылбагандыгы да. Айтсаңыз азыр мисалы айтып калышым мүмкүн да. Эми чоң эле өзөгүн эмне кесип салышым керек депчи, бунун сөзсүз кесиш керекпи? Кесиш керек, кесиш керек. Алыш үчүн сиз айтып калбадыңызбы? Алыш керек деп. Кичине буларга дагы мындай стаканга окшоп туруш керек деп. Ал миң чоң болсо дагы ал алыш керек, алыш керек. Бунун негизги эмеси формасын чыгарыш керек. Анан форма десе кандай, эми бул вид үчүн эмес, бул мөмө алыш үчүн да. Анан форма эгер мисалы могу жерде азыр айткандай ортодогу стволдоруна чоңдорун албаса, могу азыр бизге могу жалбырак ача элек да, ачыл элек үчүн билинбейт да. Эгер жалбырак ачканда ушу шапалактай болот да, бунун жалбырактары бар жок жиш болуп калат дагы. Жайдын күнү өтө 35-40 чейин барып атпайбы градус, ошол маалдарда ичиндеги гилястар тез пишип кетет. Анан ичиндеги гилястар дым турган жердеги пишип кетет да, могу жактагылар коро болуп көгөрүп тура берет да. Дарактардын өсүшүнө сөзсүз түрдө топурактын жардамы керек. Эгерде дарактар жакшы өсүүсүн кааласаңыз, анда жерге да туура кам көрүүнү билүүңүз зарыл. Кандай гана дары колдонбоңуз. Эгер аны өзүнүн өлчөмүндө жана кайсыл убакта суугарууну билбесеңиз, анда мээнетиңиз текке кетэрин адистер баса белгилешет. Анан буларды кантип дарылаш керек? Мисалы бак дарактарды кайсыл убактарда дарылаш керек? Кайсыл дары менен өзгөчө азыр эми бак дарактарды дарылайм дегендер билбейт да, айтып койсоңуз ошонучу. Эми азыр биринчиси биз дайыма эле B58 деген дары бар. Курт кумурскаларга баягы ачуу жыты менен эме алынат. Анан ошолорду азыр моменти да, ушул маалда себеп курт кумурскалар эми кичине күн ысыганда баягы жанданып уча баштаганда ошону чачып коюш керек да. Негизи өзү бир бактарак 3 жолу 4 жолу дарыланат. Ошо эрте жазда бүчүр ачык чейин бир дарыланат, гүлдөп азыркы убакытта азыркы ушул моменттерде. Анан гүлдөгөндөн кийинчи? Гүлдөгөндөн кийин чачылбайт, гүлдөп королоп гүлүнү төгөт. Мында шариктей болуп туруп корологондо анан гүлдөрүн төгүп атканда төгүп бүткөндөн кийин анан дагы бир чачып коет. Дагы бир чачат. Анан уже пышкандан кийин, себеби бунун мөмөсүн алып алып эле акчасын жеп алып эле отуруп албасаң, буну зеленый обрезка деп коет. Жашыл обрезка, бул ичинен чыккан жанагы жаңы бүчүрлөр чыга баштайт, ошолор тазалайт. Алар тазалангандан кийин жалбырактарга баягы өтө ысыктарда шире түшө баштайт. Кара зүлүк куртка окшогон майда майда курттар жалбырагын жеп курута баштайт да. Ошондой жалбырактарын, бул дарак эми дем алганда жалбырагы менен дем алат да, абаны кислород алганда жалбырактар. А жалбыракты курт жеп койсо уже аба жута албаса дарак куруп калат. Ошого курубаш максатта аны дагы ошо курт түшө баштаганда уже көрүнөт эле жалбырактарында, карасаңыз арт жактарына жабышып калат да, тешип жеп коет. Ошол моментте сразу дарылайсыз. Да, ошондо 3 жолу дарылайсыз. 3 жолу дарылайсыз. 3 жолу дарылайсыз дагы. 2 жолу, 3 жолу суу коюлат. Ошо суу койгондо мисалы бул жерге дагы өзүнчө бир жер семичкичтерди беребизби? Сөзсүз. Булар азыктанганда жерден азыктанат.
дем алганда жалбырагы менен дем алат. Азыктанганда ошо азыгыны дагы берилет. Буга дагы ошо химикаттар болот, өзүнүн амофос, мочавина, азот дегенде. Ар бир көчөттүн өзүнүн чоң кичинесине карап нормасы менен да, аны дагы дозасынан көбүрөөк берип койсоңуз, зыяны тийип калат, куруп калат. Биз азыр буйруса 1-2 күндө дарыны чачып бүтсөк, бу арыктары кайра чабылат. Кырып тазаланып туруп, анан ошо дарыны, мисалы, могу көчөткө примерно 4 кг, 5 кг дары салып, дары кетет. Ошо арасы ушу көчөттүн тушунан могу жактан 2 метрге чейин мындай арыкка салынат. Ошондо суу менен кошо дарыны салып койш керек. Суу менен кошо эмес, биринчи дарыны саласыз. Биринчи дарыларды салып туруп, мына 5-6 рядка сууну кое бересиз. Сууну дагы резко кое берсеңиз, дарыны бири-бирине жууп чыгарып салат. Сууну агызганыңызда бая сиңире турган кылып койсоңуз, бая дары эрип эрип топурактын астына сиңип сиңип уже тамырына жетет да. Бул кокон гиластардын тамыры кээ бирки дарактарга окшоп тигинен кетпейт да. Бул жалпагынан кетет. Мындай бет жагына эле тарайт да. Ошон үчүн дарыны мына сырттан эле берип алынат. Бул жактагы кайсы дарак болуп калат эле? Бул дарак өрүк. Ак өрүк. Өрүк деп. Ак өрүкпү же сары? Ак өрүк деп коет. Өзү өрүктөр да түрүнө бөлүнөт. Анан бул өрүктүн тарыхы бир биз үчүн өтө чоң тарых да. Себеп бул өрүктү чоң атам эккен. Мен атам токтосун ажы деп атам төрөлгөндө менин Абдыжапар деген атам чоң атам ушул өрүктөн үчөөнү эккен. Үчөөнү эккен. Ошол маалдарда жанагы колхоз, совхоздор жаңы уюштурулуп аткан маалдарда биздин чоң аталарыбыз ушул жерде баягы паксадан урган там деп коет. Там болгонда бул жерге келип дыйканчылыктарды кылып анан могу верхний Уамский биз коренной местный коштукпуз да. Азыркы эле областной больница деп коет. Ошонун артындагы көчөлөрдүн биринде биздин чоң аталардын чоң үйү болгон. Ошол жерде жазда бул жерде дыйканчылык, кышто ошол жакта болгон. Анан ошондо бул атам менен тең да. Атам 46-жылкы болгон болсо, азыр 2024-жыл болсо 78 жыл болгон өрүк. Анан бул бактаракка дагы негизинен дагы бир эмеси ушу чаңдаштырыш маселеси болот да. Анан кандай чаңдаштырат, эмне кылат дегендер бар да, эми түшүнүк суроолор чыгып калат. Ар бир бактарактын астында өзү жок дегенде бир 5-тен 6-дан 10-дон ары яшык челек болуш керек. Себеби бул эртең могу дарактар гүлдөйт. Гүлдөгөндө ширеси болот да, гүлдүн өзүнүн ширеси болот. Ошондо бул арылар бир гүлдөн экинчи гүлгө конгондо путу менен гиластарды чаңдаштырат. Анан кийин гилас түйө баштайт да. Ошол максатта анан бул азыр бул жерде 100'дөн ашык яшык, наркы башында дагы бир 100'дөн ашык яшык арылар бар. Чачканыңызда могул жерде мына жерден кармашым керек. Мына жерден э? Бутакта ар бир бутагына мында мындай чачып туруп үстүнүн. Ар бир бутагына чачып чыгышым керек. Өзүңүз алысыраактан туруп аласыз да, анан могу ичине келгениңизден кийин мына кылып чачып турасыз. Мындайынан айлантырып э? Азыр мынакей бизге Кадыр мырза көрсөтүп берди, урматтуу көрөрманым. Ар бирин бутагына чачат экенбиз, бир аз алыстан туруп чачып көрөт экенбиз. Баштайбыз. Өзү негизинен суунун мына дарынын напору да бар экен. Жогорураак э?
da çatış gerek. He. Bu canı. Öder ağa. Ne güzel her birinin butağına tiş gerek eken. Nandaydın ha? Aha. Sen boyun da biraz etten kalmışsın. Yukarırak. Üstülerini. Artırak. Darının biraz daha dosya ciddi var iken bırak o şansı da tura çaçığa hareket kılacak anan en engezikisi gözüme girgizmiş ki hareket kılış gereken açıp duramayız üstüme koyuldu çok üstüme koyulgandan da ne? Emesi kolu koyulup getirdikken ha? O mojağından açıp kalan. Негизинен бул жумушту кылууда дагы өтө кандагайлык керек экен негизинен. Мынакей урматтуу көрөрманым көрүп тургандарыңыздай биз бир уч кокон гилясты жеп эле коебуз, бирок ошол жегенге чейин канчалаган этаптардан өтөт. Мамат Кадыр Жапаров учурда жубайы менен 6 баланы тарбиялап өстүрүшүүдө. Атадан калган өнөрдү өз балдарына да үйрөтүп, ата мурасын улайт. Каарманыбыз бир гана багбан кесибин аркалоо менен гана тим болбостон, экстремалдуу спорт менен да алектенет. Ал Темир Тулпар мото клубунун өкүлү. Биз илгертен эле биздин аталарыбыз, биздин чоң аталарыбыз şu жерде чоңоюп, şu жерде төрөлүп, менин балдарым şu Шарк айыл өкмөтү деп коёт, бул жерде медресе айылы. Şu жерде төрөлүп, анан 6 балам бар, 3 кыз, 3 уул. 3 кыз, 3 уул. Чоңдору кайсыл жакта, кичилери кайсыл? Чоңдору эң чоң кызыбызды турмушка бердик. Бир айдан өтүп калды. Неберелүү болдук дегендей. Рахмат. Андан кийин кыздарым окууда бардыгы. Анан уулдарым 3 чоң кызым, аларым барды. Бири турмуш куруп кетти, эки окуйт. Уулдардан чоңу 9-нчы класс, азыр ал улум медреседе окуйт. Ноокатта Термизи деген чоң медресе бар. Ошол медреседе окуйт. Андан кийинкиси бул жигит менен улум Нурмухаммед деп. Нурмухаммед. Бунун агасы Досмухаммед. Эң кичинекейибиз бар Имран. Хан Имран деп коебуз. Ал садикте 5 жашта. Ушул бала чака менен ушул жерде эмгектенебиз, ушул жерден табабыз дегендей. Балаңызды дагы өзүңүздүн кесибиңизге өткөрүп атасыз ба? Ооба, ушул баланы ушу биз дагы ушу балалыгыбыздан ушу 4-5 класс ушундай малыбыздан эле ушу атабыздын жанында атам жумуштан келип ушу дыйканчылыкты баштаганда бизге ушу кичинесинен адал эмгек, мээнетке үйрөтүп тарбиялап келген ошодон бери. Эми биз дагы атанын жолун жолдоп ушу балдарыбызды жанымызда алып жүрүшүн бакта дыйканчылык кылабыз. Сырт жакта беделерибиз бар, сарайыбыз бар. Ошолор ушу балдар эми булар секин-секин өсүп атат. Азыр мындай жумуш өтө кылдырбасак дагы мына көзү кааныш үчүн ушу жанымызда алып жүрүп тарбия берип атабыз. Сиздин хоббиңиз эмне? Мисалы бак тараптарда дагы сырттар эмнеге кызыгасыз? Угуп калдык биз сизди мотоцикл айдап жүрөт депчи. Ооба. Хоббим эми хобби деле эмес, эми стиль деп коебуз биз. Биз эми байкер болуп, мен Центральная Азия Ассоциация мотоциклистов Центральной Азии деген чоң уюм бар, байкерлердин уюму, ошонун мүчөсүмүн. Кыргызстандын юг тарабында представитель Оштун атынан мотоциклисттердин представителимин. Көптөгөн жерлерге барып жүрөбүз мотоциклдарда. Ушундай нерселер жашообуздун бул дагы 3-тен 1 бөлүгү да. Биринчиси мындай дыйканчылык, экинчиси үй бүлө, дин,
Üçüncüsü şu motokültura boyunca. Bizim maksat eme baykerlerin maksatı, menin maksatım şu Oş şaharında, Kırgızstan'da şu motokültüranı önüktürüp östürüp maksatında da. Bizde hazır Oş'ta Temir Tulpar motoklubu var. Hazır jalgız klub. Biz 17-18 yılları tüptelgönbüz. Oşo klubtu tüptöçülördün başçısı, klubtun jetekçisi katarı. Hazır şu Oş'tun atınan представитель var. Şu Sentralni Aziya boyunca Esenge'ye çıksak da şu biz Oş'tun atınan çıkalız. Kırgızstanımızın jelegin jelbiretip degendey. Köptögön yerlerde jürüm motosiklda. 2 yıl burun Moskva'ga çeyin barıp geldim motosiklde. Kaysa barıp kelgensiz misalı? Moskva'ga bardık. SNG, Tatarstan, Başkırya, Mordovya, Mariel, Çubuksarı degen kişine ulutlar var. Avtonomni oblast, respublikalarda. Oşunda yerlerde anan bardığında öyle şu kalpak çağın. Özümüzün baykerski jilette, naşivka. Bizden artıza naşivka olatı, logotip. Oşo logotiplerine уже түшүнүктү. Бул кайсыл астында Кыргызстан деп жазылган, биздин Ош шаарыбыздын символу болгон Сулайман тоонун сүрөтү эме түшүрүлгөн. Анан бир жагында ат тулпар, бир жагында мотоциклдин сүрөтү. Темир мотоцикл тулпары ат. Ошол менен анан Кыргызстандын өзүнүн бир гана желегибиз бар. Ошо желекти желбиретип, ошо колдон келишинче ошо Ош шаарыбызга turistler de çakırıp hazır görotaslar zamanga jarasa dünyadan her jaktan şu bizge turizm maksatında gelip açat da motosikl da köp kelişet, velosiped de gelip açat, avtostop pişkom jürüp gelip açat. Bul da her adam özünün kızıktuu özüne kızıkkan nersesi menen bir jaşooda ötkörüş kerek de. Misalı men özüm bir yılda 12 ay boğun bolsa çista özüm üçün bir ayda özüme bölüm. Üy bölümden sırtkarı, tuğan uruktan sırtkarı, şu bir kançılık bütüp, akça kolgu tiyip degende, akça tiygen degende, anan kakoyta bir 5-10% çöntükü salı alıp, anan motosiklde minu alıp, şu bir ay çıkıp gitem. Şu yel görüp, yer görüp, dost aşırıp, janağı söz bar go, atan bar da el tanı, atın barda yer tanı degende şu bir ay barbagan jaktarga, Özbekistan'dan barbagan şaharlary, barbagan oblastar kalmadı. Kazakistan'da ile oşol, Tajikistan'da ile oşol. Bardığını motosikl menen aylanıp tüşüntüp келет алабыз. Başıbızdan Kuda kalası ak kalpak tüşpey, ak kalpakты kiyip alıp Kırgızstan jeleğin jelbiretip tüşüntüp Sentralni Aziya'da, Esenge'de tüşüntüp el görüp, yer görüp, tanış aşırıp, dost aşırıp jürөбүз. Бул эми хобби десе деле болот, бирок биз байкерлер хобби дебейбиз, муну бул стиль жизни, жашоонун стили да. Ушундай анан намазыбыз убагында динге дагы өзүбүз кичине мээнетин кылабыз, Аллага шүгүр. Анан негизгиси ошол бак дарактан түшкөн, эгин тегинден түшкөндүн өзүнүн үшүрү болот, өзүнүн өлчөмү бар шарият боюнча. Анын сөзсүз атқара бир турасыз, атқарып Кудай қаласа. Сіз бақтарақтар деп қалбадыңыз ба? Бізде бір адат бар. Біздің программада, біздің берүүбүздүн алқагында адамдар өздөрүнүн эске калган окуяларын айтып берет. Сиздин ушул 14 жылдан бери түшүнүп келген сезде калган күнүңүз бар ба? Эми эске калган күндөр көп эле болот, эми кызыктуу урактары да болуп калат. Кызыктуу окуялардан бирин айтып берсеңиз. Кызыктуу окуялардан бир де эми биз көбүнчө бул жерде адам иштетем да. Ошо бир ай, эки ай, ушу 5-6 адам, 10 адам иштейт. Эми мындайча айтканда наемниктер да, эми акчасын төлөйсүң иштейт. Акчасын. Бир да ошолор катарында эле бир жигит келип иштеди. Анан бул дарак дегенди билбейт экен да. Эми бизде бар го, мисалы чет айылдан келет, анан дарак десе эле баарын дарак деп элестетет экен да. Анан гиляс дегенди билбейт экен, өрүк дегенди билбейт экен, анан айырмаласын билбейт экен да, кандай дарак. Анан ошол жерде бир тыт бар. Тыт деген эми мындай эле жалбырак чыгарып аны. Анан ошол тытты кесип кел десем,
bir gilasın çoğun ile gilası şağıladı bile, geçti şattırdı. Yemi yelestet oşol mağalda, oşol gilasızke bir 12 yıl, 13 yıl vakit getken değil mi? Bir darakta hazır, misalın ben bir şağım sınsa, ben bir kolum sınkandayla olat da, ben içim açsa, oşunca menet, oşunca ömür, oşunca nef, oşunca akça getirdi değil mi? Bunun darakta kılış. Olan ona, tıttı şaktan geçti sallasam, Bilbeytekin geldi, şatıradı öyle. Aralatı istedim. Bilbeytekin adamda bir neresi de almayasın da. Yani birinciden ayıp özüm ben de. Buna altıt bulatı, buna glas bulatı, cemiyen sürap koyu. Oşunda neresiler bol pırattı. Rastı da açılarla kızdığı için. Hem de kişine açığın gülüyor. Depeyim ağlasın, ananı o ben bilmesem ben kayaktan bileyim. Desin ananı hem bilmesem niye değilsin. Açığın gülüyor. Bırak. Жашоодо мындай нерселер болуп турат экен да.